ушундай необычный нерселер жасагандын жаңы түрлөрүн көрөбүз. Биринчи биз азыр кайсы сүрөт менен иштейбиз. Сүрөттү ачып алышыбыз керек. Сүрөттү ачуу үчүн эмне дедик? Эки жолу бар. Экрандагы серый жерге эки жолу бассак, папкалар чыгат. Папкалардын ичинен керектүү жерди тандайбыз. Же файл открыть. Экөө тең окшош эле нерсени ачып берет. Менин сүрөттөрүм кайсы жерде? Рабочий столдо эмес, папканын ичине карашым керек экен. Так, курс, уроки, Photoshop, 3-сабак. Вот. Бүгүн кайсы сүрөттөрдү колдонобуз? Бүгүн азыр ушул эки сүрөт менен азыр иштейбиз. Мынакей, азыр биз бул итке экинчи сүрөттөгү кишинин башындагы фуражкасын бул жака алып келип кийгизебиз. Биринчи эки түр менен жасасак болот. Азыр эки түрүн тең көрсөтөм. Биринчи жолу жасайлы. Бул жерде бүгүн дагы жаңы бир инструмент менен таанышабыз. Кече биз айткан инструмент белгилөөнүн форма түрүндө болчу. Бул жерде мына же овал болот, же башкача болот, квадрат болот. Мынакей мындагы белгилейбиз. Бирок бул жерде проблема эмне болот? Мына четтеринде ашыкча жерлери болот. Бизге кайсы жер керек? Только головной убор, только фуражкасы керек. Демек биз өзүбүз формасын көрсөтүп беришибиз керек экен. Инструмент лассо азыр бир канча түрү менен жасайбыз. И ошондо сразу билинет кайсы жолу оңоюраак экен. Мына мышка менен белгилей баштады. Не болду? Лассо менен дагылып карандашка окшоп чийип берет экенбиз. Да болгондо эмне болот? Мына белгиленди. Бирок аябай деле аккуратный эмес. Эми дагы башка түрү бар. Кийинки түрүн айтайлы. Прямолинейное лассо. Бул жерде линия катары кетет экен. Точкаларды ар жакка өзүбүз коюп, керектүү жерлерин белгилейбиз. Бул биринчиге караганда бир аз жакшыраак. Бирок кайра эле эмне болду? Баштаган точкабызга жетмейинче бул бүтпөйт. Мынакей башта бүтүрдүк. Бирок бул жерде кайра эле аябай түз, таза, аккуратный болбойт экен. Мынайын башка дагы белгилөөнүн дагы башка кнопкада Quick Selection Tool и инструмент волшебная палочка бар. Ушул экөөнү бирден тандап, бирден экөөнү аралаштырып иштетсек, ошондо более аккуратный, тазараак иштеген болобуз. Азыр ушулар менен жасап көрөлү. Биринчи волшебная палочка. Мынакей, уже биз бир жолу басканда эмне кылат экен бул кнопка? Окшош түстөгү жерди примерно өзүнчө эле өзү ойлонуп, өзү белгилеп коет. Бул ушундай болду. Эми дагы бир кнопканы көрөлү. Quick Selection Tool. Quick деген англис тилинен которгондо быстро болот. But selection белгилөө, выделять, tool инструмент. Демек, инструмент быстрого выделения болот. Ошо менен көрөлү эми. Эмне кылдык? Керектүү жерлерди мышка менен эмне кылып басып, мышканы передвигать этишибиз керек. Ошондо өзү примерно эсептеп, кара болсо, мына кара жактарын баарын белгилеп берет экен. Жакындатып бир аз чоңойтойлу. Бул жерден биз белгилеп аткан мына круг турбайбы, кичинекей тоголок. Анын формасын, размерин алмаштырсак болот. Азыр мынакей бир аз чоң болду. Ашыкча жерлери кирип кетсе, ашыкча жерлерин алып салабыз. Кистин размерин бир аз кичирейтебиз, диаметр. Вот так. Эми сүрөттү жакындаштырып караганда мына адамдын чачтары деле кошулуп кеткенин көрөбүз. Буларды кантип алып салса болот? Клавиатурадан Alt деген кнопканы бассак,
мына кругтун ичинде минус деген белги чыгып калат. Бул дегени азыр белгилеген жактардын кээ бирки жерлерин алып салабыз. Убираем деген. А жөн эле эч нерсени баспай эле белгилесек эмне болот? Кошулат экен. Кайра белгиленген жери кошулат экен. Эми жакындатып дагы башка жактарын көрөлү. Бул жакта проблема жок. Демек бизде кайсы жеринде ката кетиптир? Чачтары болгон жеринде чачтары кошулуп калыптыр. Мынакей калган жактары жакшы. Все, эми биз эмне кылсак болот экен? Мына навигатордон бул жерден сүрөттү чоңойтуп, керектүү жерлерине мына кызыл кнопка менен өзгөртсөк болот экен. Мынакей, азыр биз эми кайсы инструментте турабыз? Выделять эткен инструментте турабыз. Инструмент выделение. Эми биз бул жерден ушул сүрөттүн ушул жагын көчүрүп, экинчи сүрөткө алып барыш үчүн биринчи инструментти алмаштырабыз. Перемещение деген инструментти алабыз. Правая кнопка бул жерде азыр иштебейт экен. Демек, редактирование, копировать, скопировать дегенди алдык. Экинчи сүрөтүбүз какта? Муну кичирейтип, эми экинчи сүрөткө барабыз. Экинчи сүрөттү эми чоңойтуп, экинчи сүрөт менен иштейбиз. Редактирование и клеить. Мынакей. Келди, шапкабыз келди. Бирок муну азыр күчүктүн сүрөтүнө караганда биздин шапкабыздын размери кичинекей болуп атат. Мунун эми размерин чоңойтушубуз керек. Бир аз поворот беришибиз керек. Ошону кандай кылабыз? Так, изображение, редактирование ичинде свободное трансформирование. Контрол менен Т тамгасын кошо бассак ошондой болот экен. Контрол, КТРЛ деген кнопка бар бизде клавиатурада. Т менен кошо басканыбызда мына биз шапканын размерин чоңойтуп, анан бир аз дагы наклондурсак болот. Мынакей. Навигатор менен чоңойтуп, эми бул жактарын кайра өзгөртүп алсак болот экен. Ушундай. Бул эмне болду азыр бизде? Белгилеп сүрөттү башка жака бир бөлүгүн көчүрүүнүн бир жолу болду. Биз азыр кайсы инструменттерди колдондук? Волшебная палочканы колдонуп көрдүк. Quick Selection Tool'ду колдонуп көрдүк. Quick Selection Tool бул инструмент быстрого выделения болот экен. Эми ошону дагы башка жолу менен жасап көрсөк болот. Көчүрөбүз. Ал жолу уже более оңойраак болот. Белгилегендерди кетирели. Итак, биринчи азыр эмне кылабыз? Клавиатурадан Q деген, английский Q деген тамганы басып алабыз. Басканда бул режим маска деген режимге келет. Ошондо биз азыр сүрөттүн үстүнө кисточка менен мына шапка болгон жактарды белгилейбиз. Бирок бул жерде азыр эмне болуп атат? Биз сүрөттү үстүн боёгон жокпуз. Биз сүрөттөн өзүбүзгө керектүү жерди, ушул жактарды мен азыр көчүрүп алам деп выделять этебиз. Q дегенди бассак ушундай болот. Эгер Q дегенди баспай эле боеп салсак, анда биздин сүрөтүбүз боелуп кетет. Мына белгиледик. Анан кийин четтерине бир аз оңдойлу. Эми Q дегенден чыгып кое бергенде мына кайра эле эмне болду? Азыр солдаттын кишинин башынын айланасы гана тандалды. Эми кайра биз тескерисинче шапканы тандаш үчүн так азыр бул жагын оңдоп коебуз.
историяга барып оңдойлу. Азыр кич менен толук кое албай калыптыр. Мына бул жерлер калып кетти. Все, эми Q'ну кой бердик. Белгиленди. Кайра эле перемещение, редактирование, скопировать. И экинчи сүрөткө барып редактирование, вклеить. Хоп, башкача туура эмес болуп калды. Бул жерде эмнени унутуп калдык? Правая кнопка. Редактирование, inverse деген нерсе бар. Инверсияны тандоо деген нерсе бар. Аны клавиатурадан эле Ctrl-Shift-I басып коебуз. Мына эми туура болду. Копировать. Экинчи сүрөттө вклеить. Вот кайра эле ошол сүрөт келди. Биринчи сүрөттө жасагандай эле эмне кылабыз? Размерин чоңойтуп, айландырып, уже чүктүн башына жайгаштырып койсок болот. Photoshop'то кийин необычный башкача сүрөттөр жасап атканда, фантастикалык же башка түрдө жасап атканда көп колдонулган функциялардан бириси ушул. Башка сүрөттөн бир нерсе алып, дагы башка сүрөттөн дагы бир нерсе алып, баарын бириктирип, ошондо жыйынтыкта жакшынакай бир сүрөт чыгат. Эми дагы бир Photoshop'та эң көп колдонулган нерселердин бирөөсү, мисалы паспортко түшкөнүңөрдө деле, бирок азыр чоңдор өзү эле тартып оңдоп калышты. Мурун сүрөткө түшкөндө эмне кылабыз? Ой, мен бетимде мына жерим чыгып калыптыр, ошону алып чал, тазалап кой. Же мисалы күлбөй калыптын, оңдоп кой, тишимди оңдоп кой, биякта калымды өчүрүп салып, чечип оңдоп кой. Ошол сыяктуу проблемаларды Photoshop менен эң оңой жол менен оңдошо болот. Ал жерде пластика деген функция бар. Азыр дагы бир сүрөт менен иштеп көрөлү. Файл, открыть. Мисалы менде мынакей. Ушул сүрөт бар, Эми бул сүрөттө карасаңыздар, бул жерде кандай проблема бар, кандай кемчилик бар, кайсыл жерлерин оңдоп койсок болот, эмне кылсак болот сүрөткө караганда. Мисалы күлгөндө оозу бир жагы башкача болуп турат, Ушул деген нерсе бар. Же мисалы кулагы бул жактан бир аз кичийтип койсок болот. Же дагы мисалы мурду бир аз чоңураак экен, мурдун кичине мындай кичирейтип койсок болот. Эми муну жасоо үчүн азыр дагы 2 киши кошулду, алардын экранынан да чыгып калсын, кийин улантайлы. Пластика деген инструмент. Кандай кылабыз? Фильтр. Мынакей, пластика. Ctrl-Shift-X. Пластика дегенде Photoshop өзүнчө бир башка меню берген. Ошол менюга кирип, азыр биз бул сүрөттөгү дефекттерди кетиребиз. Эң башта, кайсыдан баштайлы? Биринчи давайте кулактарынан баштайлы. Кулактардын ичине эмне кылабыз? Бир аз кичирейтип койсок болот экен. Бул жерде инструмент сморщивание деген нерсе бар. Бул сморщивать этпейт, эмне кылат? Бир жагын кайра түртүп оңдоп коет. Бул жерде бир канча инструменттер бар. Эгерде мисалы случайно дагы бузуп башка жакка кылып чоюп алсак, эмне кылсак болот? Азыр мен отмена деп эле эң баштан баштайын. Фильтр, пластика. Так, сморщивание эмес, давайте мо менен инструмент деформация. Вот деформация менен жакшыраак болот. Размер кисти бир аз чоңойтуп койсок. И бул жагынан дагы бир аз. Азыр эки жагы бир аз бири-биринен өзгөчөлөнүп кала баштайт. Так, кулагын кичирейттик.
Эми мурдун дагы бир аз оңдоп көрөлү, кандай болот экен. Мурду менен иштеп көрөлү. Так, менде эмне болду? Photoshop менде иштейт. Эми мурдун оңдош үчүн мурдун дагы размерин кичирейтип, эки жагынан бир аз алып салабыз. Ошондо эмнени иштетебиз? Азыр биринчи иштетип көргөн сморщивание деген кнопка бар, ошо менен колдонуп көрөбүз. Эгерде аябай эле туура эмес ката болуп калса, мурунку абалына келиш үчүн бул жерде инструмент реконструировать деген нерсе бар. Ал жакта мына биз иштелген, оңдогон жерлерди бассак, биринчи абалына келип калат. Все. Биринчи абалына келгенден кийин анан дальше уже кетпейт. Дагы бир жолу инструментти кичирейтебиз. Чуть-чуть, не сильно. Мынакей. Мурду биринчи сүрөткө караганда кичирейди. Эми акыркысы оозун түздөш керек. Оозун бир жагы чоңураак, бир жагы кичирэк болуп калган. Эки жагын тең түздөп жаап коебуз. Кайра эле деформация. Биринчи сүрөткө караганда оозу бир аз түздөй эле. Кулагын кичине оңдоп коелу бул жагын. Все, окей. Биринчи сүрөткө караганда эмне болду? Мурдун оңдодук, кулагын оңдодук, оозун түздөдүк. Бул азыр мен эмне кылып атабыз? Сабактын аягына чейин жетишпей калбайлы, көп зеригиштүү болуп кетпесин деп, азыр бат-баттан эле жасап салдым. Но сүрөттү оңдоо, өзгөчө мына бет жактарын оңдоп, бет жактарын тазалоо бул аябай долгий процесс. Отуруп ар бир точкасына карап, оңдоп жасап чыгыш керек. Ошон үчүн азыр мына бат-баттан эле функциялардын эле кнопкалардын функцияларын көрсөтүп бердим. Кийин өзүңүздөр жасаганда, оңдогондо жакшакай бир сүрөт алып, шашпай, бузуп албай ар бир точкасын бирден жасап чыгышыбыз керек болот. Так. Азыр мына пластика деген жагын көрдүк, бул түшүнүктүү эле болдубу? Пластика жагы өзүнчө. Бул жерде мисалы күлбөй аткан бетти бир аз аяк биягын чоюп күлүп койсок болот. Же интернетте азыр дагы бир сүрөттү ачып көрөм. Мисалы, мынакей. Мисалы бул жерде мына кыздын оозун оңдоп койгон, ошол сыяктуу кылып, бир аз ооздорун тартып күлдүрүп койсок болот, же беттерин чоюп салсак болот. Бул уже сүрөткө жараша. Так, давайте дагы бир жолу пластикага киребиз. Сүрөткө жараша эмне керек болсо сиздерге ошого жараша өзгөртүү киргизе бересиздер. Мисалы азыр оозун бир аз оңдоп көрөлү, кандай болот экен. Кээде уже нереально болуп кетет, аябай мындай көп иштеп салсак эмне болот, мындай болуп, уже кашасы эле чыгып кетиши мүмкүн. Эмне муну реконструировать деген кнопка менен кайра оңдоп чыгабыз. Бар интернетте смешной сүрөттөр, мисалы жөнтүрүп эле Жээнбековдун анимациясы тарап кеткен, туруп эле гүл берет, оозу кыйшаят, неме кылат, вот ошолор ушул сыяктуу кнопкалар менен жасалган. Бир аз эле дагы койсок. Кичине күлгөнгө окшоп калды. Көрдүңүздөрбү? Сүрөттүн детальдарын уже Photoshop менен күлүп же капаландырып, кайра Photoshop'тун пластика деген кнопкасы менен буларды оңдоп койсок болот экен. Кайра бул кызды мисалы
мурун жактарын же көз жактарын да кичирейтип койсок болот мынакей. Азыр Photoshop ошого интернеттеги эмне сүрөттөргө уже ишенич жок. Эмнеге? Баары эле Photoshop болуп, мына көздөрүн бир чоңойтабыз кайра. Belli Неаккуратный болуп кетти, но ушул эле кнопкалар, ушул эле функциялар просто бул жерде ар бир деталин карап отуруп, көпкө чейин отуруп бирден жасап чыгыш керек. Микрофонуңуздарды кандай кимдики иштеп атат? Так, дальше. Эми кийин ошондо азыр бүгүн эмнени өттүк? Quick mask дегенди өттүк. Quick mask деген менен сүрөттү боёгонго окшотуп белгилеп алдык. Анан белгилегендин дагы бир канча түрүн көрдүк. Анан экинчиси азыр Liquify же пластика деген өзгөчө бир менюга кирип Photoshop'та адамдын бетин күлдүрүп, жылдырып, чоңойтуп кичирейтик. Всё. Эми мындан кийин азыр эми текст менен иштейбиз. Текст менен. Сүрөттө азыр биз сүрөттүн формасына жараша текст жазганды көрөбүз. Мисалы, азыр мына бир сүрөт көрсөтөм. Мисалы, бул. Азыр бул жерде эмне турат? Толкун турат, волна. Бул жерде текстти ушул жерден баштап бул жака чейин кирип, мына волнанын формасына жараша текст жазышыбыз керек. Эми Photoshop'та текстти кантип жазабыз? Биринчи ошодон баштайлы. Мына менюда өзүнчө текст деген меню бар экен. Азыр тексттин үстүнө бир аз иштейбиз. Бул жерге бир жазуу жазайлы. Мисалы, ысык көл. Азыр биз жөнөкөй тексттен баштайбыз. Бул жерде мына белги чыгып калды. Суроо белгиси. Бул эмне дегени? Барлык шрифттер деген нерсе бар. Шрифт деген эмне? Шрифт деген почерк деп айтсак болот. Ар бир адамдын жазган почерки башкача болгондой, компьютердин ичинде дагы текст жазганда ар түрдүү почерктер бар. Анан кээ почерктер орусча, кыргызча тамгаларды иштейт, орусча, кыргызча тамгаларды поддерживать этет, то есть аларда ө, тамгалары бар, а кээ шрифттерде жок. Жок болгондо ушундай белгилер чыгып калат. Демек, бул шрифтте ө тамгасы жок болсо, анда биз шрифтти өзгөртөбүз. Мисалы, мынакей өзгөртүп, бирок бул жерде кайра эле суроо белгиси турат. Суроо белгиси турса, демек уже ал шрифтти биз кыргыз тилинде иштеткенге болбойт. Мына уже бул жерде эмне болду? Ө тамгасы чыкты. Эми цветин алмаштырайлы. Кара же аппак кылсак болот. Көк кылайлы. Так. Всё. Эми азыр Photoshop'тогу тексттин өзгөчөлүгүнөн бир эки нерсе көрсөтөм. Текст жазганыбызда баягы эле мурунку темада айткандай эле мына текст өзүнчө бир слойго чыкты. План өзүнчө, текст өзүнчө. Эгерде мага ушул сүрөт жакты, бирок текст алып салсак кандай болот экен десек, мына текстин көз деген кнопканы бассак, текст көрүнбөй калат. Демек, биз керектүү жерде аны көрсөтүп, керек эмес жерде алып салсак болот. Эми текст жазгандан кийин тексттин ордун кантип алмаштырабыз? Азыр инструмент Т белгиленип турат. Ысык көлдүн үстүнө басып жылдырсам, жылбайт. Текст белгиленет, бирок жылбайт. А текстти жылдыруу үчүн кайра эле перемещение деген кнопкага басып, кийин анын ордун башка жака койсок болот. Эми текстти жаздым, бирок бул текстти мен бир аз дагы өзгөртөм. Же ката болуп калды. Кандай кылам? Тексттин үстүнө бассам перемещение менен бул текст оңолбойт. Катасы эмне болбойт? Исправление болбойт. Демек, биз кайра Т деген функцияга, инструментке барып, анан бизге керектүү болгон тексттин ичине бир жерге бассак, ошондо гана бул тексттин ичине кире алабыз. А эгерде случайно T'ны басып, башка бир жерге басып алсак, бул жерде уже жаңы слой, жаңы текст болуп башка жерге чыгып калат. Бизге бул слойдун кереги жок. Өчүрөбүз.
мага өзүмдүн текстим керек, ошонун ичине мышка менен басышым керек. Все, азыр бул жөнөкөй эле бир текст болду. Эми бул тексттин үстүнөн бир аз иштели, бир аз өзгөртүү киргизели. Кандай кылабыз? Текст азыр бизде ушул текст белгиленип турат. Тексттин ичине киребиз и үстүнкү менюда тексттин настройкалары бар. Цвет, размер, шрифт. Эми бул жерде дагы эмнелер бар экен, ошону көрөлү. Изгиб деген нерсе бар. Тексттин формаларын өзгөртүү. Сүрөттө кандай көрүнсө, ошондой формаларда чыгат. Мисалы, арка. Мынакей ушул формада чыгат. Же өзүбүзгө вкуска жараша, жасап аткан сүрөтүбүзгө жараша бул жердеги көрүнүштү формасын алмаштырып, уже тандалган форманын дагы көрүнүшүн мындай кылып өзгөртсөк болот. Ар бир деталына көңүл бурсак болот. Эмне үчүн баары Photoshop'ту колдонот? Потому что мына Photoshop'тун ушундай өзгөчөлүктөрү бар. Ар бир нерсенин, ар бир деталына көңүл буруп, ошого жараша мына жасасак болот экен. Бир гана ушул формалар барбы? Дагы кандайлар бар? Мисалы, мынакей. Бир гана ушундай формалар барбы? Жок. Эми менин өзүмдүн сүрөтүмдүн белгилүү бир формасы бар. Азыр бул текстти өчүрүп туралы. Мисалы, ушул балнанын формасы бар. Менин сүрөтүм тоголок түрдө, волна түрдө же жыландын формасы түрүндө. Менин жазууларым дагы ошондой болсун. Кандай кылабыз? Photoshop'то дагы жакшынакай бир сонун функция, инструмент бар. Мына ручка деген инструмент бар. Перону бастык. Перону басып, мына бул жерде кайсы контуры деген нерсе тандалып туруш керек. Эгерде башка болсо ал болбой калат. Контуры. Эмне үчүн контуры? Биз азыр контурун биринчи жол чийип беребиз. Өзүбүз каалаган формада жол чийип берип, анан ушул жерде ушул формада текст жазылсын деп айтабыз. Мынакей волнанын ичинен баштап өзүбүзгө жаккан түрдө канчалык көп точка койсок, ошончо аккуратный чыгат. Мына биздин жолубуз, формабыз ушундай. Эми биздин жаза турган текст ушул форма боюнча гана жүрсүн, ушундай формада жазылсын. Жолду даярдап бүткөндөн кийин сразу азыр 1 мүнөт айнекти жаап алайын. Биз жолубузду даярдап бүттүк. Эми текст инструментине киребиз. Текстке кирдик, эч нерсени баспай текстке кирдик. Эми мына ушул биз жана койгон точкалардын каалаган бирөөсүнө бастык. Мына уже курсор ушул жерден жазып баштайт. Мисалы, волна эмне үчүн колдонушат? Волнада көбүнчө серфинг жасашат. Серфинг деген эмне? Бир доскага чыгып алып, анан үстүнөн жүрүшөт. Досканын үстүнө волна менен жүрүшөт. Бул дагы өзүнчө бир спорттун түрү. Так, азыр баш болбой калды. Башынан жасайлы. Эң башынан мынакей кайра. Эми текст. Так, текстин Так, эмнеге текстте жазылбай жатат? Surfing, sports деп жазып көрөлү. Мына биздин жолубуздун формасы башкача болгон үчүн кээде тамгаларында поворот кылып бири-биринин ичине кирип кетет. Ошого азыр размерин бир аз кичирейтип, анан тамгалардын ичине
пробел коюп койгондо более аккуратно көрүнөт, мынакей. О. Так, регулар эмес, жирный болсун. И мына. Ушул тоже эмне болду? Өзүбүз бир жол көрсөттүк текстке, анан ошол жол менен бизге текст жазып берди. Эми бул тексттин үстүндө дагы бир аз иштеп көрөлү. Мунун дагы текст менен иштөөчү дагы бир башкача меню бар. Ушул эле жерден эмне кылдык? Правая кнопка, параметры, наложение. Муну кече дагы иштеткенбиз. Мисалы ушул жерден азыр тень чыгарайлы. Мына тень өзүнчө мындай башкача болуп турсун. Же направление тень алмашсын астында үстүндө. Дагы мисалы контур обводка кошсок болот. Обводка деген эмне? Тексттин айланасын башка бир цвет менен боеп берсин. Бул каерде керек бизге? Кайсы учурларда бизге керек? Мисалы тексттин азыр бир минут нәтижесин алмаштырайлы. Аябай аралаш бир неме турганда, мисалы гүлдүү мындай бар жок аралаш болгон бир сүрөт турганда, ошонун үстүнө текст жазсак, текстибиз жакшы көрүнбөй калат. А биз текстибиздин айланасына обводка кошкондо, ошондо более аккуратный болуп текстибиз окула турган болот. Мына тень дагы коштук. Ушул сыяктуу дагы ар нерсе кылып текст менен дагы иштеп настройка алып көрсөк болот. Эми обводканы карагыла, размерин алмаштырганда полный сүрөттү каптай турган кылып деле кылып салсак болот. Или мына кичинекей эле болсун десек, 3-1ден баштап уже анан дальше чоңойтуп салсаңыздар болот мындай кылып. Обводка керек нерсе, көп сүрөттө, көп жерде бул керек болот. Мына бул жакка да башка жакка алып салсак болот. Мына ушул жерде жакшынакай турду. Текст боюнча пока ушул кийин дагы более усложненный эртеңкиге усложненный нерселер эсиме келсе, аларды көрсөтөм. Текст боюнча эмнелер эсте калыш керек? Жөнөкөй эле текст жазып, аны өзүнчө үстүндө параметры наложения кирип оңдосок болот. Же текстти өзүбүз каалаган формада жазсак болот. Же текстти жазгандан кийин бул жактан көрсөткөндөй эле бул жак үстүнкү менюдан дагы башкача бир формаларды тандап алсак болот. Эми текст боюнча азыр ушул жерден токтотуп туралы. Кийинки темабыз эми цветокоррекция. Профессиональный фотографтар профессионалдуу фотоаппаратка сүрөт тартышат. Алардын неге сүрөттөрү өзгөчө болуп турат? Мисалы көп жылдыздардын Инстаграмга койгон сүрөттөрү эмнеси менен айырмаланат? Алар жөн гана фотошопто сүрөттөрүнүн цвети оңдолгон, яркость оңдолгон, фильтр эмес, бул фильтр башка. Фотошопко кирип же башка бир профессиональный программага кирип, ал жактан сүрөттүн цветтерин өзгөртүү бул башка нерсе. Азыр мисалы мен силерге бир сүрөт көрсөтөм. Мына, кайсы сүрөт жакшынакай? Биз сүрөткө түшкөндө мына бул жактагыдай болуп чыгат. Жөнөкөй, кээки жерлер, темный, кээки жерлер неме көрүнбөйт. А бул уже качан цветокоррекциядан өткөндөн кийинки абалы. Азыр биз ушундай кылып бир аз жасап көрсөк болот. Карагыла, азыр бул сүрөттүн бизге бул жагы эле керек. Бул жагы керек эмес, анткени экинчи жагы уже даяр. Обрезка менен Всё, давайте эми ушул сүрөттүн үстүндө иштеп көрөбүз. Эмне кылабыз? Сүрөттү биринчи яркость, контрастность анан цветтерин алмаштырабыз. Изображение, коррекция. Биринчи автоматическая коррекция деген нерсе бар. Бул бирок көп деле өзгөртүү киргизбейт. Ошон үчүн ар бир немесин, ар бир деталын өзүбүз карап чыгышыбыз керек. Бул жерде так, давайте уровнийге кирип көрөбүз биринчи. RGB деген эмне? Сүрөттөр сиздер деле билсеңиздер керек.
компьютерде негизи бардык цветтер, компьютердин графикадагы бардык цветтер 3 түстөн турат. Булар R red, G green, blue B. Ошондо red кызыл, green жашыл, blue көк. Кызыл, жашыл, көк түстөн турат. Бул каалаган телефон болсун, компьютер болсун, бардык телефондо, компьютердеги графикалар, программанын сүрөттөрү, программанын цветтери, Windows'ун цветтери, кайсы цвет болбосун, булар 3 түстүн аралашканынан ушул түстөр келип чыгат. Кызылдан көрөк, мисалы өзүңүздөр деле мектепте краска менен иштеткенде, мисалы кызыл менен сарыны аралашсак кандай чыгат? Оранжевый чыгат. Же мисалы кызыл менен көк түстү аралаштырсак, фиолетовый чыгат. Кызыл менен жашылды аралаштырсак, күрөң чыгат. Вот ошол сыяктуу бардык түстөрдү аралашканда ошо калган башка түстөр келип чыгат. Чат. RGB дейт. Бул жерде биз азыр ар бир мына кызыл, жашыл, синийден турат деп айттык. Ар биринин ичин кичине алмаштырып чыгабыз. Ошондо цветибиздин яркости бир аз оңолот. Красныйга кирип, бул жерде өзүнүн мына тоого окшош сүрөттүн немеси бар, значениялары бар. Ошолорду бир аз өзгөртөбүз. Alt кнопкасын басып, клавиатурадан бул точкаларын жылдырабыз. Качанга чейин? Мына экранда кызылдан башка түстөр дагы чыгып баштаганга чейин. Эки жагынан тең ушинтип алмаштырабыз. Мындай. Бир аз өзгөрттүк. Всё. Эми зеленыйга кирип, кайра эле альтты кармап, вот так. И синий. Жактан дагы. Вот так. Да. Так. Эми карагыла, мына жашыл эмне болду? Жашыл уже более бир аз дагы чыкты. Бул кыздын көйнөгү дагы уже более яркий тонго айланды. Эми сүрөттүн яркость и контрастысына кирели. Изображение, коррекция, мына яркость, контрастность деген нерсе бар. Яркостун бир аз беребиз, контрастность бир аз беребиз. Уже эмне болду? Кудай калса аябай эле болуп кетет экен. Бир аз эле беребиз. Эке. Ошондо биздин сүрөтүбүз карагыла, разницасы сразу билинип турат. Жана биринчи сүрөтүбүз темный болчу, кээ бирки жерлер көрүнбөй, цветокоррекция не то болчу, азыр эми эмне болду? Өзгөрдү, оңолду. Так, бул сүрөтүбүз менен азыр ишибиз бүттү. Эми дагы бизде эмне бар? Акыркы нерсебиз бар. Мен бүгүн көрсөтөйүн деген акыркы нерсе бул беттеги тактарды, морщинкаларды жогото турган функция. Ал жерге өзүнчө башка бир сүрөтүбүз бар. Мына. Так, бул сүрөттү давайте эмнесинен баштайлы. Көп деле пятна жок экен, мына бул жерде бир канча, бул жерде бир канча. Биринчи сүрөттө пятналарды жок кылгандан баштайлы. Так, биякта бирөө экен, биякта бирөө экен. Бул жерге биз кайсы инструменттерди колдонобуз? Восстанавливающая кисть, точечная восстанавливающая кисть и заплатка. Так, биринчи восстанавливающая дегенинен иштетип баштап көрөлү. Давайте эмне кылат экенбиз? Щелчок с нажатой клавишей Alt для определения источника. Бир аз тазаланды окшойт.
Көп деле дефект жок экен, азыр мен сүрөттү шашып эле бул жака коюп койдум эле. Бирок болгон пятналарды жоготот экен. Эми мына морщинкаларына келели. Мынакей. Бул жерде эмне болду? Карагыла. Биз азыр кожасынын башка түзүрөөк болгон жеринен алып, анан морщинка болгон, аябай катуу, сильный морщинка болгон жерлерине коебуз. Ошон үчүн бизге эмне керек? Alt деген кнопка керек. Alt дегенди басып, анан түз жерине басып, ошол жерди белгиледик. Ушул түз жерин башка жактарга кой дейбиз. Мындай кылып оңдоп чыкканда не болду? Башка жактан алып, башка жака берди. Кайра машинка коюп салдыкпы? Бир аз оңолгондой болду. Мунусун дагы жоготойлу. Кичине оңолдубу? Менин оюмча оңолду. Так, бул жактарын дагы чөчөт. Аябай көп кылсак деле билинип калат. Жок, акыркысы окшобой калды. Мына ушундай эле. Бул жерде эмне экен? Photoshop'то сабыр керек биринчиден, көп убакыт керек, особенно ушундай мелочь нерселерди жасаганда. Анан внимательно отуруп, шашпай отуруп жасаш керек. Муну албетте шашпай отуруп жасаганда жакшы результат чыгат. Эми биринчи баштагы сүрөтүбүзгө салыштырмалуу морщинкаларыбыз көп эле азайды. Машинка эле деп атам. Кыргызчасы кандай? Тырыштар, тырыштарды кетирдик. Анан кийин мисалы мына жерде инструмент, бетти бир аз агарткан инструмент бар. Мисалы ошолорду колдонсок болот. Мындай кылып мышка менен эле башка эле бир жерди белгилеп, анан аны жылдырсак, башка түзүрөөк жер менен толтуруп коет өзү. Такшынараак, тазараак бир жери менен толтуруп салат. Мисалы мына жердегисини алып салсак, мындай кылып, бул жердеги чукурду алып салсак, вот так. Бул жердеги точка бар экен, алып салдык. Дагы эмне бар? Дагы мына жерди бир сыйра оңдойлу. Вот так. Так, баштагы абалга караганда бетиндеги тырыштардын көбүн эле алдык. Мына жерин оңдойлу. Все. Жакшы эле болду деп ойлойм. Вот так. Азыр эми эки сүрөттү ачып салыштырып көрөбүз. Муну сохранить этели. Сохранить как. Көбүнчө, мисалы мен өзүмдүн сестренкаларымдан дагы бар. Ой, анан кийин булар жаман сулуу, анан мен анча сулуу эмесмин. Дагы эмне дейт? Менин бетим кара, алар аппак экен. Жок, бунун баары Photoshop
дагы телефондогу башка программалардын немеси результат. Мына эки сүрөттү карасаңыздар, мына бул сүрөт өзүнчө, и бул сүрөт не болду? Машинкалары кетти, тырыштарын азайттык. Ушундай болду. Разница барбы? Көп эле разница бар. Эми муну, конечно, азыр бетинде мына жерде дагы цветокоррекция кылып, бул жактарын оңдоп, түздөп, мындай гладкий, влажный оңдоп койсок болот. Буга бирок дагы не керек? Дагы шашпай отуруп, убакыт кылып жасаш керек.